Бисмиллахи рахмани рахим, туугандар. Азыр ушул аттын маалыматын беребиз. Маалыматты бул жак берет. Атты жакшы билет экен линиясынан бери. Анда эмесе. Бунун жашынан баштайын, жашы жаңасы. 4 жаш. 4 жаш. Жаш экен да. Мунан кунанынан бери эле ушу байланып турат. Же чабылбады, же үйүргө коюлбады. Азыр улак көрө элекпи? Байланып турат. Жок, эч көрө элек. Мынаны карагылачы. Вечный турат. Жайын кышын турат. Байланыпчы. Курукта? 2,5 жыл, 3 жылга кетти. Охо. Анда биз буну азыр улагы, үйүрү тууралуу маалыматын билбейт экенбиз да анда. Ооба. Үйүргө дагы коюлган эмес, улакка дагы чабылган эмес. Үйрөтүшөт өздөрү. Өзү негизи жарап жүргөн эле аттардын балдарыбы? Бул ошо мына жерде Жомарт аканын кара миллион деп коет эле. Ак моюн кара миллион. Ошонун баласынын баласы. Баласынын баласы. Ал кара миллион боюнча маалыматыңыз жакшы элеби? Жакшы эле. Ал каердин аты болгон? Ол биринчи Жипромдун аты болгон. Одан мына Куршакка келген, Жомарт акабызга келип. Ал кийин Бабыш ака ал үйүргө коюп атты. Акырындачы. Палбан. Жок, мынау. Баш Жапакташтык Бабыш деген. Демек, ушул өрөөнгө таанымал эле күчтүү ат экен да бунун. Жок, бул эле өрөөнгө эмес, бул ол өзгөн Жалал Абадка чейин эле таанылган ат. Мына. Чоң улактарда жарап жүргөн ат. Мына, туугандар. Эми буну макташтын кереги жок, Жантура. Эчтекеси жок ачыгы. Айланып турат. 2,5 жыл болду. Чучугу толо экен да, а? Ат. О, тайында өтө жакшы пул берип атышкан бугачы. Ошодон сатпай мына акам. Ошодон бери байлап отурат. Жайын кышын. Мына. Курукта турат. Убакыт сааты бүгүн чыккан экен, мына бүгүн сатууда. Курукта турган ат күчүнө толуп, чучугу дагы толуп азыр буну. Мингенде бир 10 күн бастырдыңызбы? 10 күн болуп калды. 10 күндөн бери минилип атат. 10 күн кээде через день ушу бир маал күндүзү асып коем. Басып коет, анан бир Убакыт болбойт мингенге. Жакшы. Ушунча жыл карапсыз, ака. Атка ыраазысызбы? Атка ыраазымын. Эми ээсине берели, а? Ээси чыкса берейли. Анан бунун колго кандай экенин, жанагындай тебип тиштебей турганын, ушул жактарын болсо айтайлы, ака. Жаман сыпаттар болсо. Бир кол карап жүргөн үчүн мага көнүп калган да. Негизи жылкы жаныбар ошондой болот го. Ооба. Бир кол карайт. Бир кол караса, бир адамга мен көнүп жокто калат. ошо келинчегим кичине нары өтүп берет, чөп салып коет. Колго жоош эле. Жакшы. Анан тээп не кылган өнөрлөрү деле жок. Буту колу тазабы? Буту колу таза, мына көрсөтүп койгула бир сыйра мына буттары. Кабагынан баштайлы. Буттары, башка кабактары. Кабагы, мойну, көкүрөгү, мына буттары. Ичкериге мындай тойтугу бар экен. Такалаш керек болуп калыптыр. Такаланып жүргөн. Серьезный дефект болгон эмес, а, мурун, а? Жок. Кордук көрө элек да. Кордук көрө элек экен, чынында. Өтө сыйда турат бул жерде. Аттын боюн тарткансыңарбы? Боюн тартпаганбыз зато. 1,60 чамалуу. Плюс минус. Бирок аттын мындай таза экендиги көрүнүп турат, жылтырап. Мына буну быйыл чаба турган эле мезгилине жетип калыптыр. Анан баасы кандай коюлат? Баасын 250 деп атабыз. 250 000. Айтылыш баасы. Ооба. Мына, Эми туугандар. барма отура бербейин. Ээси чыкса берейин дейт акам дагы. Ооба. Улакчылар, улакка чаап жүргөн палбандар ушуну бир рисковать этип алып койсоңор, Кудай буйруса, миллион дейсиңер, жакшы жаратып алсаңар. Ат ошого татыктуу формасы бар экен. Мына бир кол ушул акебиз өзү минген экен. Телефон номер кимдикин коебуз? Эки коюп коет. Айтың телефон номер. 708 99 13 64. Мына. Лайктан басып, кандай баада чыкты? Комментарий жазып койгула, туугандар. Ушул ат арзан коюлуп калбадыбы? Талаш кете турган ценада чыкты окшойт менин оюмда. Куршап, туугандар. Мына бул да болсо линия экен. Соода береке болсун, аке. Рахмат. Рахмат, Алла ыраазы болсун.